Эки жүздүү бийлигиң элди экиге бөлүштү. Парламентте отуруп, бирин бири сөгүштү. Байкуш элди жалган айтып алдашты, депутатка коердо акчаларын калжашты. Депутат болор мезгилде союшун берет жеткизе, саясат баштайт сапталган, сөздөрүн айтат тапталган. Сөз баштадым чоңдордон, канча элдер кордолгон. Батыш болуп баштадыңар кыргыз элин, баш бербей саттыңар канча жерин. Жарыкты өчүрүп, жаланы жаптыңар, кымыйып кыргыздын светин саттыңар. Калың эл кайгырып калжылдап отурду, кыш чилдеде үшүгөн наристе жүрөктү оорутту. Сулуу бир болдуңар, сыр бербей сууларын саттыңар. Койчу бир чоңдоруң сыздатып, кыргыздын балдарын аттыңар. Сыр бербей күлүшөт кээлери, бетинде жүрүшөт көөлөрү. Көрбөйт дейт элдерди, сатты го жабыркатып кендерди. Жердин да ээси бар, жемекей чоңдоруң, кыркылат бир күн сенин да колдоруң. Жердин да ээси бар, элдин да тээги бар, кеспегин чоңдоруң. Кайтарым күн келди, жан дүйнө оңдогун. Урматтуу көрөрман, эгер сизге ушул биздин катышуучубуздун чыгармасы жаккан болсо, лайк басып колдоп кетиңиз. Анткени сиздин лайкыңыз ушул биздин катышуучубузду жеңишке алып келерине себепчи болот.